31 мартта Кыргыз-Түрк Манас университетинде блогинг жүрүшү уюштурулду. Бул саамалык таза жашоо коомдук акциясынын негизинде өткөрүлдү. Жүрүшкө проректор профессор доктор Анварбек Мокеев, жалпы мугалимдер жамааты менен студенттер жана бүтүрүүчүлөр катышты. Таза коом, таза жашоо, таза шаар, анан кийин биз болсо эми таза кампус деген лозунг менен ушу жакшынакай бир шаарыбызды, жашаган айлана чөйрөбүздү жаңыртып, тазалап, дайыма таза кармап турганга аракет кылып, ушул демилге менен чыгып атып турсуңар, ушул демилгеңерди биз чын жүрөктөн колдойбуз. Жүрүш жеңил көнүгүүлөрдү жасоо менен башталып, Тыналиев көчөсүнөн Чыңгыз Айтматов проспектисине чейинки көчөлөрдө уланды. Университетте башталган бул долбоор окуу жайдан коомчулукка эстафета жолу менен өткөзүлүп берилмекчи. Бүгүн Манас университетинин студенттери блогинг аттуу жүрүш жүргүзүп жатышат. Бул жүрүштө студенттер ар кандай көнүгүүлөрдү жасоо менен бирге чуркап, таштанды терүүдө. Бул иш чара ден соолукту чыңдоо менен бирге айлана чөйрөнү тазалоону максат кылып, жаштарды дени сак жашоого жана жаратылышты көздүн карегинде сактоого үндөө максатында уюштурулган. Ар бир жаран өзү эртең менен кандайдыр бир чуркоого чыкканда жанына бир пакет ала чыгып, жердеги мусорларды, таштандыларды чогултуп, жакынкы таштанды салгычка салып коюу иретинде башталган. Өзүбүздүн жерибиз үчүн, шаарыбыз үчүн мындай жакшы жашам болуп атканына аябай кубанычтуу болуп келип отурам. Бүтүрүүчүлөрдүн атынан келип отурабыз. Ушундай иштер кийин да көп көп болуп турса деген үмүттөбүз. Айта кетсек, блогинг Швецияда башталган жаратылыштын досу жана фитнестин жаңы тренди. Акырындык менен дүйнө жүзүнө жайылып баштаган блогинг чуркоо менен биргеликте таштандыларды чогултуу болуп эсептелет. Асель Шамилова, Адилет Бактыбеков, Медиа Манас.